Анан Аманкан Батырбекович, анан да аманат, могу бир беркин айтып коеюн дедим эле. Ушул мал чарбасында асылдандыруу иши жөнүндө жанагы болуп аткандан кийин, мына азыр бизде сырт жака мал чыгарылып атат да. Канча деген болуп мал чыгарып, бир жолу мен өтүндүм эле, ветеринария башчысына кирип, айыл чарба министрлигине кайрылып, канча деген малыбыз коңшу мамлекет, экинчи, үчүнчү жака чыкпастан жанагындай болду деп. Андан кийин булар ошонун негизинде бир жолу границаны 3 күнгө, 4 күнгө деп ачышып, ачып, малды чыккан сыртка. Азыркы күндө кайра эле ошол жагдай келип турат да, күндө кайрылуулар, башкалар. Мына азыр Ак-Сыр районунун ошол жанагы жарандары келип турат. Ала Буканыкы эртең келебиз дешип атат, Ала Бука, Чаткал өрөөнүкү, андан башка жанагы Ош областыныкы дагы. Ошого убактыңыздар болсо, сиздерден аманат, келиңиздер могу жерде отуруп, ошо келген өкүлдөр менен сиз, анан кийин ветеринариянын директору чогуу жолугушуп койсоңуздар. Рахмат.